Манжетке 94-жылы баштаганда финский үйдү биз өзүбүз салганбыз. 94 баштап, 95 бүтүргөнбүз анча финский үйдү границаны Акаев маалында. Андан кийин 2007 Тамарка бергенден кийин үй салдык. 2013 үй салып, манжетте тирикчилик кылып жүрөбүз ушул жака чейин. Ошо кечээ уруш башталды, бала чаканы качырып, биз өзүбүз четте отурат элек. Кийин ок баш күчөйгөндөн кийин алты киши качтык. Мына октор тагыда калып, мына мынтип качып, зорго кутулдук. Жан сактап, арыктардын ичинде бекинип качтык манжеттен. Ошо кеткенден кийин мына ушу үйлөр кылып кеткендин абалын көрдүңөр, мына бүттүгү мына ушундай кылып кеткен. Бул үйдү 2013 салганмын. Россияда жүрүп, 3 жыл, 4 жыл Россиядан бала чаканын алдыга келбей, мына ушу үйдү ана жерде жүрүп тике, ошол жерде жүрүп, пул жөнөтүп, тике кылганмын. Биз бетиге түшө албадык. Биз анча анау канал, азыр каналдын үстүндө окоп бар, окопторду казыптыр тажиктар, ана жерде жатып алган тажиктар. Бетиге эл түшө алган эмес, даже солдаттар түшө алган эмес бияка. Полный солдаттар чыгып алган. Анын кийинен гражданскийлер чыгып алып, мылтыктарды көтөрүп алып, от коюшту баштаган. Биринчи тоногон, кийин от коюшту баштаган. Биринчи полный ичиде көр жерлерди алып кеткен, кийин от коюп чыгып кеткен. Мына жерде телевизор бар эди, холодильник бар эди. Кечээ жакында 15 миңге телефон алып бердим эле, Самсунг болуп, ол эстен чыгып калып кеткен, ол көтөрүп кеткен. Мына ушу полный ограблять кылып, полный көтөрүп алып кеткен. Холодильник бар, көр жер бар, бүттүгүн көтөрүп кеткен. Бу жерде мына ошо аялым, битте балам бар, үчөөбүз элек. Энди Кудадан, Куда, Куда деп отурабыз да. Энди Куда көрсөтөт да олорду. Мына орозо күндөрү мына бизди көчөгө калтырды. Азыр биз мына оякта элек, Исфана жака келгиле деди. Исфана жакта, Тогуз Булакта 2 күн ошол жакта жүрүп келдик. Бүгүн кылды, эркекте түшүп келгенсиң деди. Түшүп келдик. Мына түшүп келсек, мына ошо абалы. Биз саар түшүп келдик эле, аялдарыбыз азыр келди. Келсек, мына ошо абал: үйлөрдү күйгүзгөн, тоногон, эшиктерди уруп сындырып кирген. Биринчи тоногон, кийин от коюшту баштаган. Жакшы, меники ана пластик калың кийти сарафан, от койгон, шамал кирбеген. Айнектер жарылган, оны көрүп турасыңар, жарылып, күйүп түшпөй, шамал кирбей, кийин өчүп калган. Болбосо крыша мына түтөп, пластиктер тамам бүткөн. Мына азыр очоккана эшикти бузуп кирген, тайга мына хат коюп туруп, от койгон. От коюп туруп, кийин мына электер күйгөн. Мына мочалка да синтетика эрип, мына трубкалар болгон, күйгөн, өчүп калган. Шамал кирбеген да. Шамал киргенде бул мына очоккана күйүп туруп, үйгө өтөт эди, үй хам күйөт эди. Кийин ошо шамал кирип, кирбей өчүп калган да шамал и от. Мынтип мына чубук хас пастарды алып келип, мына мынтип от койгон, көрдүңөрбү? Мына алып кирип алып.